Мен Бакай Ата районунун Үрүм Арал өзөнүндө турам. Бул жака жергиликтүү жеке ишкер өз демилгеси менен чакан ГЭС куруп жаткан экен. ГЭС саатына 1000 киловатт саат электр энергиясын өндүрүп, өндүрүлгөн электр энергияны 10 киловольттук аба чубалгысына түздөн түз кошот экен. Саатына 1000 киловатт электр энергиясын өндүрүүнү максат кылган ГЭСтин курулушу 95%га бүтүп калды. Өзгөчөлүгү, иштөө тартиби автоматташтырылган, ошондой эле жабдуулардын бардыгы колго жасалган. Жогору жактагы каналдан 5-6 куб суу түшөт, эки труба менен түшөт, ал диаметри метровый. Ал жогорку БЭФ менен нижний БЭФтин айырмасы 27 метр, 2,7 атмосфера бар давление. Ошонун негизинде бул ГЭС иштейт. Анан бул ГЭСтин уникалдуулугу, бул ток да чыгарат, ирригацияга, элге суу берип, ошол менен ошол ишке кетет да. ГЭС бузулуп калган учурда бул эки клапан жабылат дагы, автоматически бул эки клапан ачылып, суу кете берет. Ичине киребиз. Бул мынакей турбина деп коет. Бул турбина, жанагы 5-6 куб суу ушунун ичине кирип, бул турбинаны айландырат. Бул турбинаны айландырганда, бул турбина бул редукторго кошулат, суу ылдый түшүп кетет. Айландырып туруп, бул редуктор оборотту жогорку чыңалууга көтөрүп туруп, где-то 1500 оборот, 1600 оборотко чыгарат да, бул генераторго кошулуп, бул генератор ошо 1000 киловатт, 1300 киловаттка чейин ток чыгарат. Анан кийин чыккан ток бул мынакей щиттер турат, ушуга кошулуп, дагы щиттер келет. Автоматика, бул ГЭС өзү автоматический управление, полный автоматика, адам башкарбайт. Уникалдуулугу дагы ошол жерде. Анан кийин автоматический токту бул жерден трансформаторго чыгарат, трансформатордон 10 000 вольт кылып туруп, анан кийин мамлекеттин чубалгыларына кошот. Максат Жанчыкуловго чакан ГЭСти куруу демилгеси күн санап электр энергиясына муктаждык көбөйүп жатканда пайда болгон. Мамлекет башчысынын чакан ГЭСтерди куруу демилгеси түрткү болуп, Үрүм Арал өзөнүнө ГЭС курууну 2 жыл мурда баштаган. ГЭСтерди курушубуз керек деп, мына сырткы инвесторлордон дагы привлекать этип, бүгүнкү күндө Кыргызстанда канча деген ГЭСтер курулуп атат. Анан биз ошол кыялыбыз бир орундалгандай болуп, биз дагы аракет кылып, анан баштадык. Турбинаны, редукторду, генераторду Германиядан алып келдик. Бул экөөнүн биз өзүбүз жасап, станоктордон жасап чыгардык да. Каражат жагынан биз кыйналып атабыз, азыр бүгүнкү күндө каражатыбыз жок. Мен эки партнерум бар. Эми ошол каражат маселеси чечилсе, биз, кудай буюрса, бир 2 айга жетпеген мөөнөттө муну ишке берип коебуз. Эми ушул жөн эле агып аткан суудан мына саатына 1000 киловатт. Бул саатына 1000 киловатт деген сөз бир саатта 4500 сом деген. Бул күнүнө где-то 100 000 сомдон ашык киреше табат. Эми бул 100 000 сомдон ашык киреше тапса, ушул айыл өкмөткө салык түшөт. Агым Пульс деп аталган ГЭСке суу Жалпак Тил каналы аркылуу берилет. Каналдан ГЭСти көздөй эки түтүк жаткырылган. Электр энергиясын өндүрүүгө 6 куб суу керектелет. ГЭСтен чыккан суу кайра эле сугат сууга пайдаланылат. Үрүм Арал өзөнүнөн суу 20 куб суу түшсө, наркы жак бет 12 куб алат, бул жак бет 8 куб алат. Ошол 8 кубтун эки кубун Жалпак Тил деген канал менен Үч Эмчек айыл ичет, 6 кубун кайра эле ушул ГЭС аркылуу түшүрүп, Кайназар каналы менен Бакай Ата, Кызыл Сай, Водный, ушул айылдар камсыз болот. Биз 1 литр сууду дагы самовольно шлюзду ачып жапканга бизде андай укук жок, андай укук жок. Биз ирригацияга бөлүнгөн суу менен гана иштейбиз. Чакан ГЭСти ишке киргизүүгө азыраак каражат жетишпей турганын айтат каарманыбыз. Майда барат жумуштары бүтүп калса эле, алдыңкы 2 ай аралыгында электр энергиясын өндүрүп баштайт. Кошумча беш адам жумуш менен камсыз болот. Айжамал Байырбек кызы, Бексултан Рахатбек уулу, Эркинай Жумабекова, Бакай Ата району.